Үстүбүздөгү жылдын 13 апрелинде Закировтордун үй бүлөсү кыздуу болушкан. Ымыркай аз салмакта төрөлүп энеден чыккан суу булганган абалда болгонун бактылуу жаш жубайлар этибар алышкан эмес. Ал эми кыз жарык дүйнөгө келген төрөткананын дарыгерлери суунун булганганын нормалдуу көрүнүш деп баалашкан. Каких-либо последствий кана унчукан жок да. Мындай болот, балаңар инфекция менен төрөлөт или мындай лечить этиш керек деген жок да, андай сөз болгон эмес. Жараны биз баланы чомултурганбыз да. Купат эткенде биз ошол жараны эмне заметили. Ымыркай курсакта кезинде эле энедеги кир тарткан сууну байкашып кароого алыш керек эле. Бирок тилекке каршы бул көйгөйдү ак халат жандар байкаган эмес. Эгер курсакта кезинде эле көйгөйдүн алдын алышканда бул бөбөк өмүр менен өлүмдүн ортосунда жатмак эмес беле. Моздание болсо, роддом болсо, а где-то 20 метр үзүп поликлиника. Ошо с этой эмнеден моздания мозданияга чейин где-то 10 күндүн ичинде ошол личный карточка барган. Мен суроо бердим, анан качан барасыңар, балам ооруп атат десем, бүгүн бара албайбыз, эртең барабыз деп коюшту. А макул, и то эртең келсеңер, өзүңөр машиналар болсо мен алып кеткиле, мен бара албайм дейт. А макул дедим, барып алып келдим, баланы көрдү, баланы көрүп нормально экен деди, андай мындай деди, анан кандай эмне кылабыз десек, мен азыр барып туруп больницага барып туруп консультация этейин деди. Полиция барды, бир сааттан кийин бизге чалып туруп айтты, эмне баланы срочно госпитализировать этиш керек жалга деп. А өзү биз жалга келип баратканда өзү балада өзү кровотечение кетти. Ички кровотечение кетип, оозунан мурунан кан кетти, баштады өзү. Кызды үйгө чыгарып кеткенден кийин, кийинки эле күнү аны жуунтуп жатканда ымыркайдын денесинен ыйлак чаны байкашкан. Жаш ата эне төрөтканага байланышка чыкканда эч кандай жооп ала алышкан эмес. Эскерте кетсек, өлкөдө жаңы төрөлгөн баланы педиатрлар бир канча ай бою үйүнө барып көзөмөлдөп турушат. Төрөтканадан чыккандан кийин баланын медициналык документи катталган үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна же ФАПка берилип, андагы доктурлар дароо көзөмөлүнө алышмак. Бирок анан көргөндөн кийин эле биз тревога чала баштадык да өзү. Анан эмнеге педиатр өзү чалды, анан педиатр роддом чалды. Экинчи, үчүнчү күнү чалды. Мага чалып туруп, мындай-мындай эмне адресиңерди туура эмес жазып алып мен. Ошол адресиңерди айтып бергилечи точно деп. Анан мен адрести айтканда сураганмын да. Эжеке, мындай бала ооруп атат, бүгүн келесиңерби десем, жок, бүгүн келе албайбыз деп койду. А макул дедим, качан келесиңер десем, ближайший время барабыз деди. Анан эртеңси күнү мен өзүм чалдым ошол номерге. Чалсам мындай-мындай роддомдон силерге чалды, этот номер бирөөдөн алып туруп чалган окшойт да. Анан мен анан бардым өзүм эмнеге больницага барып туруп эмне педиатрга кирдим. Кирип туруп айттым, мындай балам ооруп атат, эмнеге келбейсиңер, эмнеге көрбөйсүңөр десем, личный карточкасы келген эмес бизге дейт. Ымыркайдын абалы күндөн күнгө оорлошуп, оозу мурдунан кан кете баштаган. Учурда бөбөк брохолегиялык дисплазия диагнозу менен эне жана баланы коргоо улуттук борборунда жатат. Кошумчаласак, компьютердик томография көрсөткөндөй жаңы төрөлгөн кыз биринчи жолу эне жана баланы коргоо улуттук борборуна жатканда ден соолугу кыйла жакшырганы көрүнүп турат. Андан соң дарыгерлер кызды үйүнө толугу менен айыга электеле чыгаргандан кийин кайрадан абалы начарлаган. Нурай Кайратова, Санжар Жолдошбек уулу, СТВ.